Ассаламу алейкум, Алабука Аксы Чаткал райондарынын тургундары. Урматтуу туугандар, Алабука районунун центринен ушул сиздер көрүп турган 6 бөлмөлүү үй сатыкка коюлду. Бул үйдүн жалпы жеринин жалпы аянты 6 соток. Азыр мен сиздерге үйдү колдон келишинче толугу менен тааныштырып берейин. Андыктан видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Видеонун аягында үйгө келүүчү даректи дагы түшүндүрүп берем. Так. Үйгө кирели, бисмилlah. Үйгө киргенде эле ушундай узун коридор. Сол жак тарабындагы биринчи бөлмөнү көрсөтөйүн. Бул жакта 3 терезеси бар. Үй урматтуулар жалпысынан 12ге 10 болуп салынган. Экинчи бөлмөнү көрсөтөйүн. Сол жак тарапта жайгашкан. Бул жакта да 2 терезеси бар. Бөлмөлөр көрүп турганыңыздардай чоң. Төрдөгү бөлмө болсо чакан бөлмө. Азыр бул жакта майда жүйдө оокаттар бар экен. Бул жак болсо оң жак тараптагы 3 бөлмө. Бул жакка киргенден кийин 2 оңго, солго кирип кетчү эшиктери бар. Оң жак тараптан баштап көрсөтөйүн. Бул жакта дагы 2 терезе. Эми сол жак тараптагы бөлмөнү да көрсөтөйүн. Бөлмөлөр чоң, урматтуу туугандар, көрүп турганыңыздардай кенен. Үйдүн ичине суу киргизилиптир. Үйдүн сыртында да суу бар дейт. Үйдүн документтери баары так, кызыл китеби бар. Бул үй 2 этажга, негизи 2 этажга ылайыкташтырылып салынган үй экен. Буну 2 этаж кылып жасап алсаңыздар да болот. Же болбосо ушул бойдон эле ичин жакшылап ремонт кылып жашай берсеңиздер болот. Эми мен сиздерге сырттагы чек арасын көрсөтөйүн. Чек арасы болсо могу фундаменттен башталат. Ушул фундаменттен тетиги бурчтагы бакка чейин. Жерин участогун айттык, 6 соток. Тетиге чакан мурун магазин болгонбу, камак болгонбу билбейм. Ушул үйгө тиешелүү. Арткы чек арасы азыр арт жактарына бир сыйра тартып көрсөтөйүн. Бул үйдүн күн чыгыш тарабы. Үйдүн арка жагы. Ушул сетка тосмолорго чейинки чек арасы. Эми үйдүн баасын ээсинин өзүнөн чалып сурап келише аласыздар. Баасы келишимдүү. Биз экранга ээсинин номерин сөзсүз түрдө белгилеп койдук. Андыктан ал жака үй жаккан болсо чалып байланышасыздар. Же болбосо үйдү жеринен келип, жеринен сотуп алышып көрөсүздөр. Мына урматтуу туугандар, эми мен сиздерге дарегин түшүндүрүп берип коеюн. Бул Сартмамбетов көчөсү. Тетиги жердеги светофор Советский көчөсү менен кесилишкен жер. Ошол жерде Гилем маркет деген дүкөн бар, көпчүлүгүңүздөр билгендей. Ушул Сартмамбетов көчөсү менен эле Достук айылын көздөй жүргөндө, Жданов айылын көздөй жүргөндө оңго бурулбайсыздар, ушуну эле сол жака кирип кетесиздер. Сол жака киргенде бол жол менен бир 200 метрдей эле жүрсөңүздөр жетесиздер.